Караванский так центр, бирок баягы каралбай калган. Мындайча айтканда Бангладеш болуп кеткен. Zardalım ne olup kaldı? Zardalığa yol düşüp atat. Biz Zardal'dan 5 metre olup kaldı. Saçsık köşter aldı. Детский площадка жоқ. Bizga o'xshagan qari-qartanglar esga chiqib dam olib o'tirganga ispalar жоқ. Условия жоқ. Анан бул авиагородок Оштун өгөй баласыбыз да бизчи. Ушунча мэр келди. Кээркилери аэропорт авиашаарча Ошко карашын билбей дагы кетип калды. Кубанычбекович келди. Ош шаарынын борбордук бөлүгүндөгү Алымбек Датка жана Курманжан Датка көчөсүндөгү көп кабаттуу үйлөрдүн айланасы иретке келтириле баштады. Буга чейин каралбай жергиликтүүлөр өз билемдик менен көп кабаттуу үйлөрдүн аймагын тосуп, капиталдык курулушка чейин салышкан. Бир айлык эскертүүдөн кийин мыйзамсыз тосмолор дагы сүрдүрүлүп жатат. Гараждар бар жок ээлеп алган эле. Азыркы учурда мынакей көрүнүп, ачылып эң сонун болуп калды. Bundan сырткары мыйзамсыз курулуштар, мына Алымбек Датка 345-үйлөр, 3 кабаттуу үйлөр, бул жерде мыйзамсыз курулуштар да буга чейин берилген. Бардык үйлөргө архитекторлор убагында берип салган. Бүт оролуп, баягы МЧС машинасы, пожарный ход, мына эмелерге, техникаларга мындай киргени невозможно. Bu yerде turistler келет. Анча-мынча турист өтүп калат да мына. Мына Алымбек Датка көчө, биягы Курманжан Датка көчө атактуу кишилердин наамын алган. Жашаганыбыз Зардалы биякта калды. Бир запущенный место болуп калды биздикичи. Караган киши жок. Мен ушу жерге келип бир же директ муниципалдын директору, же Зеленкомдун директору, же башкасы келип şu bir emek kılganын göre элекмин. Кудай жылгасын кече келип ушуларды кече тааныдым. Сулайман Тоо аймактык башкармалыгында 20га жакын көп кабаттуу үйдүн айланасы тазаланат, бошотулган аймактарга жашыл зона түптөлөт. Ошондой эле калкы жыш жайгашкан үйлөрдүн алдына балдар үчүн ойноо аянтчасы, чакан скверлер салынат. Джунгли деп коет го, джунгли болуп калган. Ушу жерлерди этке келтирип, мындай элдерге ыңгайлуу шартты түзөлү деп аракет кылып атабыз. Азыр Кудай буйруса Ош Жашыл Чарба ишканасы можелер Зеленхоз тарабынан толук алынып, можелер формовка кылынат. Андан кийин УМС ишканабыз могу мыйзамсыз тосмолорду алып берсе, андан кийин тазалык ишканасы келип бул жерди тазалап берет. Андан кайра ошол Зеленхоз ишканасы бул жерди жашыл зонага айлантып беребиз деген тапшырма түшкөн. Ошону азыр аткаруунун алдында турабыз. Негизи ошол муниципалдык аймактын территориясындагы бардык томдор тазаланат. Бардык томдор тазаланат буюрсачы. Мыйзамсыз курулуштарды сүрдүрүү кароосуз калган каланын чет чакасындагы авиашарчага дагы жетти. Мында негизги жолго чыгып кеткен 30дан ашуун темир гараж алынып жатат. Элдерге шарт түзүү максатында жакшынакай кылып, тротуарды салып, андан ар жагына жашылдандыруу кылып, ушул мынау эскилерге жеткен мынау эски дарактарды, ушул эски мына курулмаларды ушулардын баарын алып салып, ушул жерге ошол пешеходный велодорожка ушундай нерселерди элдерге авиагородоктун жашоочуларына шарт түзүү максатында ушундай иш жүрүп атат азыр. Бүгүнкү күндө келдик, жалпысынан бул жерде бир 30га чамалашкан автогараждар бар. Автогараждар мындай болуп эскилиги жеткен өзү негизичи. Анан эми булар алына турган убагы деле келген, ушулар азыр алынып тазалануу иштери жүрүп атат УМС тарабынан. Алынып тазаланып бүтсө эле сразу келип Авиашарчадагы бошогон аймакка аралыгы 1 чакырымдан ашкан тротуар жана жашыл зона курулат. Өз билемдик менен салынган жайлардын ээлери өздөрү бузуп жатышат. Арасында каршылык көрсөтүп, тоскоолдук жаратып жатышкандары дагы жок эмес. Андан сырткары бул жерде Королев мектеби жайгашкан. Бул жакынкы округда бир ушул орус мектеби, ушул эле көпчүлүк ушул жерге могу жол менен басып келишет. Анан мына жолду карагыла. Тардыгын. Жолдун тардыгы аз келгенси бул жерде еще гараждар бар. Каралбай калып кеткен бул гараждар. Мынакей чырмоктор басып, тикенектер басып, адамдарга басканы жер жок. Калада көп кабаттуу үйлөрдүн алдындагы мыйзамсыз курулуштар кезең менен толук алынат. Быйыл 70 эски үйдүн фасады боюлуп, 20дан ашуун чакан сквер курулат. Абдумалик Базарбаев, Тейт Телебалдиев, Ош ТВ. Бул аймакта мыйзамсыз
курулуштар өз билемдик менен жарандар өз домдун алдына чейин чыгышып мыйзамсыз тосмолорду тосуп алышкан. Аларды тазалап атабыз. Андан тышкары Ош шаардык тазалык атайын азиздетилген ишканасы, Зеленхоз, ТЭЦ, Горгаз ишканалары бардыгы келип азыр могу жерде биргеликте иш алып баратабыз. Бул Ош шаарынын мэри Жанарбек Кубанычевичтин тапшырмасы менен домдун айланасында дагы жакшы жашыл аймактарды курабыз деген демилген негизинде болуп атат. Азыр бул жерде 9 дом болсо, азыр бизде дагы бир ушундай 6 көп кубаттуу үйлөр бар. Точка дейбиз. Ал жерде ар биринде ошондой 7ден 8ден көп кубаттуу үйлөр бар да. Ошолордун баардыгынын айланасын тазалап, ушундай ретке келтирип, жашыл зона кылалы деген элдерге ыңгайлуу шарт түзүү максатында иш жүрүп атат азыр. Мына жерде башкача эле айтып койчу, мисалы, могу өз билемдик менен эле бир айтмакчы Бангладеш болуп калган. Ооба, барыңар көрүп тургандай, буга чейин могу жерлерде тосмо болуп, же жарандар өзү иштетпей, же жаран жалпы пайдаланууга бербестен ушундай тосмолорду тосушуп, баягы джунгли деп коет го, джунгли болуп калган. Ушу жерлерди ретке келтирип, мындай элдерге ыңгайлуу шартты түзөлү деп аракет кылып атабыз. Азыр Кудай буйруса Ош жашыл чарба ишканасы могу жерлер Зеленхоз тарабынан толук алынып, могу жерлер формовка кылынат. Андан кийин УМС ишканабыз могу мыйзамсыз тосмолорду алып берсе, андан кийин тазалык ишканасы келип бул жерди тазалап берет. Анан кайра ошол Зеленхоз ишканасы бул жерди жашыл зонага айлантып беребиз деген тапшырма түшкөн. Ошону азыр аткаруунун алдында турабыз. Негизи ошол муниципалдык аймактын территориясындагы бардык домдор тазаланат. Бардык домдор тазаланат буюрса. Анан мыйзам боюнча деле, мисалы, көп кабаттуу үйлөрдүн ортосу мындай коомдук пайдалануучу жер да, же бир жеке менчикте болуп кетиши мүмкүн да. Эми мындай бардык домдордун айланасы бул ошол ар бир домдун өзүнүн домовой китеби болот. Бизде не дейт эле? Ошондой домовой болот. Домдун ПЗУсунун айланасында жайгашкан бардык аймак ошол домдун жалпы пайдалануудагы жери болот. Эми аны эч ким тосконго акысы жок. Ошол бир гана ошол жашоочулар өздөрү ошол жерде өздөрүнүн кызыкчылыктары үчүн, жалпы кызыкчылык үчүн пайдаланыш керек. Бул жерде мындай жеке жарандар тосуп алганга тыюу салынган мыйзам чегинде. Азыр биз көрүп атасыздар, бардык ошол мыйзамсыз тосмолорду алып атабыз буюрса. Буга чейин эле эскертүү берилип түшүнөт деп жазылып кеткен, э? Буга чейин эскертүүлөр берилген бардык тосуп алган жарандарга. Азыр ошол тосуп алган жарандарга дагы эскерттик. Мына көрүп атасыздар, өздөрү дагы жарандар өздөрү дагы алып атат айрымдары макул болбогондордун ушул Ош шаардык муниципалдык менчик башкармалыгынын адистери тарабынан атайын техникалар менен тартылып, азыр алынып тазаланып атат да. Анан бул жак боюнча дагы айтып мисалы азыр эле бул жерде бир местный баягы жергиликтүү тургун айтып атат да. Бул неге бардыгы бузулганга жараша бул неге бузулбаш керек деп. Бул домдун чыгып алган жерин жөнүндө айтып атасыз да. Атайын жеңил деле курулуш эмес экен. Атайын капиталдык курулуш жүргөн бул жерде. Бул жер азыр документтерин тактаганыбызда булардын документтери бар болуп чыкты. Ошол өзүнүн тиешелүү иш кагаздары, документтери бар экен. Бирок биз азыр буну канчалык деңгээлде мыйзамдуу берилгендиги боюнча азыр Ош шаардык мэриясы тарабынан иш жүрүп атат. Кудай буйруса ошол карап андан кийин тиешелүү чараларды көрөбүз буюрса. Бул жолдо ошондо канча домдун астында тазаланат? Азыр бизде могу жерде 9 дом жүрүп атат азыр иш. Азыр бизде дагы өзүбүздүн Сулайман Тоо муниципалдык аймактык башкармалыгынын аймагында дагы ушундай 8 жер тазаланып, жашыл зонага айланат буюрса. Араванский так центр бирок баягы каралбай калган. Мындайча айтканда Бангладеш болуп кеткен. Бүт бар жок. Мындай чоң жерлер азыр мына ачылганда эми көрүлүп атат. Кандай чоң болуп, сонун болуп калган. Мисалы мына жерде мындай чоң жер бардыгы билинбейт эле. Себеби бул жерде бүт бактарактар, бүт баягы мыйзамсыз курулуштар, гараждар бар жок ээлеп алган эле. Азыркы учурда
мынакей көрүнүп ачылып эң сонун болуп калды. Bundan sırtkары мыйзамсыз курулуштар, мына Алымбек атка 345 үйлөр, 3 кабаттуу үйлөр, бул жерде мыйзамсыз курулуштар да буга чейин берилген бардык үйлөргө архитекторлор убагында берип салган. Бүт оролуп, баягы МЧС машинасы, пожарный ход, мына эмелерге, техникаларга мындай киргени невозможно эле. Азыркы күндө мына ачылып, сонун болуп темизделип, элдер ыраазы. Азыр бардыгын буну дагы мындай өз убагында каралып, өздөрү билип, мындай немелер келип, тазалап, ушундай ачып берсе жакшы эле. Бирок көп жылдар бою ушинтип жатып калган жер эми ачылып атат. Мисалы ХБК, Юго Восток, чеке жактарды айтайлы, ал жерде мындай жер жок. А бул Араванский так. Мына Сулайман тоого келген туристтердин бардыгы ушул жол менен өтөт. Ушул жакка келишет. Бирок көрүп алып мындай таң калышчу да. Мына азыркы күндө бардык но системада мына жерде кары картаңдар өтө албайт эле. Аттап. Себеби труба мына жерде калган. Азыркы күндө бул мына трубалардын бардыгы алынып атат. Трубалар ТЭЦтики. Бул жерде азыр ТЭЦ ишканасы иштеп атат, эмжик иштенип атат. Тазалык ар дайым иштеп жүрөт, буга чейин таза кармап атат. Анан зеленхоз ушу ачып бергиче турду да. Зеленхоз дарактарды кыркып ачып бергенден кийин анан бардык техникалар кирген, жол ачылып, тазаланып, көрктөндүрүлүп, бардыгыбыз рахмат айтып атабыз. Анан бул жерде келечекте сквер болайын. Өзү бул жерде ойной турган ушул жерде 9 дом бар. Же площадка жок, же бир скамейка жок. Азыркы күндө ушул жерге площадка, же сквер куруп бергиле деп суранып атат элдер, мэрия тарабынан. Ол жолдо 9 домдун ортосунда буга чейин бир дагы бир скамейка жок, бир отура турган жер жок, балдар ойночу жай жок. Буга чейин бул жакта бир эмеси бар, мына 343 менен 41дин, ал былтыр салынган. Бирок баягы немеси жок. Бир айда курап түшүп калган. Жөн эле китайский нерселер менен алып келген, ал түшүп калды. Жакшы сапаттуу кылып, бардык ушул жашоочулар үчүн эс алуучу Балдар сонун заманбап сквер болсо жакшы. өтө сонун, ошондой сквер салып берсин, азыр элдер күтүүдө. Аты жөнүңүз? Абдраимова Айзада. Жолдун кеңейишип атканы, снос иштердин башталганы жергиликтүүлөргө кандай мындай бир шарт жаратып берип атат да. Көпчүлүгү ыраазы эле болуп атат. Андан сырткары бул жерде Королев мектеби жайгашкан. Бул жакынкы округда бир ушул орус мектеби, ушул эле көпчүлүк ушул жерге могу жол менен басып келишет. Анан мына жолду карагыла. Тардыгын. Жолдун тардыгы аз келгенси бул жерде еще гараждар бар. Каралбай калып кеткен бул гараждар. Мынакей чырмоктор басып, тикенектер басып, адамдарга басканы жер жок. Анан бул авиагородок Оштун өгөй баласыбыз да бизчи. Ушунча мэр келди. Кээркилери аэропорт, мына авиашаарчы Ошко карашын билбей дагы кетип калды. Мына Кубанычбекович келди. Өгөй баласын чакырды. Кегиле. Силерге да бирдемке кылып берейин деп мынакей. Сонун мына жерде сквер болот буюрса. Чоң рахмат мэрибизге карап берген үчүн. Андан тышкары жанагы мектепке дагы балдар үчүн тротуар деп атат, бул жерде. Ооба. Бул жерде тротуар болот. Тротуардан сырткары зеленый зона, сквер ошо. Жана азыркы талапка жооп берген бардык немеси менен сонун сквер болот буюрса. Сиз дагы ушул жердин тургуну болосуз? Мен ушул жерде чоңойгом. Ушул жерде 2016га чейин жашап, чоңоюп, ушул жерде чуркап, могу гараждардын үстүндө чуркап ойночубуз биз. Азыр мен могу жер үйгө көчүп кеттим. Бирок не болсо дагы керек да бул жергечи. Өтө тротуар менен сквер керек. Мына жерде ойной турган жерлер да жок. Жаш балдар үчүн деле вообще такыр эле бир эс алуучу жай жок. Жок, бар эми мурунку Советский Союздун детский площадкалары бар. Эми алар темирден жасалып, жана немеге талаптарга жооп бербей калганда ужечи. Анан могу экинчи категориядагы жол. Азыр Кара Суунун жолу курулуп атканына байланыштуу көпчүлүк айдоочулар Кара Сууга ушул жол менен кетет. Мына өзүңүздөр байкагандай движение өтө көп. Эртең окуучулар, эртең мектеп башталганда олорго кооптуу да. Действительно кооптуу мына жер. Ушул жерде буюрса тротуар болуп калса жакшы болот. Айланып, басып барып келишет да мектебине. Домдун булардын көп кабаттуу үйлөрдүн ортосунда дагы